Bugün Türkiye'nin prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'ın Kırgızstan'dagı memleketlik saparı başталды. Даражалуу конокту президент Садыр Жапаров дал ушул ынтымак ордодон тосуп алды. Бул жолугушуунун өзгөчөлүгү түрк лидерин атчандары коштоп келип, аны мамлекет башчысы Кырк Чоронун образындагы жоокерлердин коштоосунда тосуп алды. Протоколго ылайык тосуп алуу аземинен кийин эки өлкөнүн гимндери аткарылып, мамлекет башчылары ардактуу королдун алдынан өтүп аскерлер менен учурашты. Президенттер өз делегацияларын бири-бири менен тааныштырган соң залга көздөй бет алышты. Учурашуу сүрөткө түшүү расмисинен кийин тар форматтагы сүйлөшүү залына өтүштү. Андан кийинки сүйлөшүү кеңейтилген курамда өттү. Кыргызстан менен Түркия ортосундагы мамилелер жаңы жалпы камтуучу стратегиялык өнөктөштүк деңгээлине көтөрүлгөнүн айткан президент Садыр Жапаров, Түркиянын лидерин жаңы курулган ынтымак ордодо четелдик мамлекет башчысы катары алгачкы ардактуу конок болгонун баса белгиледи. Эрдоган Кыргызстанга акыркы 6 жылдан кийин келген. Бул учур эки өлкө ортосундагы дипломатиялык алаканын түзүлгөнүнүн 33 жылдыгына туура келди. Бүгүнкү стратегиялык кызматташтык боюнча жогорку кеңешинин кезектеги 6-чы жыйынын өткөрүү үчүн негиз болуп бир катар маанилүү иш-чаралар болуп өттү. Алардын ичинен эң маанилүүсү Кыргызстандын министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровдун ушул жылдын 9-10 февралында Түркияга болгон расмий сапары менен анын алкагында соода экономикалык кызматташтык боюнча өкмөттөр аралык комиссиянын кезектеги 11-чи отурму болуп эсептелет. Комиссиянын иши экономика, инвестиция, энергетика, өнөр жай, айыл чарба, транспорт, туризм, саламаттык сактоо, маданият, билим берүү жана башка багыттар боюнча кызматташууну камтыйт. Буга чейин сиз экөөбүз өз ара сооданын көлөмүн 5 миллиард долларга жеткирүү зарылдыгын макулдашып жатабыз. Бул максатка жетүү үчүн өлкөлөрдүн ортосундагы соода жол-жоболорун жөнөкөйлөтүүнүн маанилүүлүгүнө өзгөчө Кыргызстанга жеңилдиктерди берүү боюнча маселелерге көңүлүңүздү бургум келет. Ошондой эле президенттердин төрагалыгы алдында стратегиялык кызматташтыктын жогорку кеңешинин 6-чы жыйыны өтүп, отурум ийгиликтүү жыйынтыкталды. Андан соң эки өлкөнүн башчылары журналисттерге билдирүү жасап, анда жалпы эки тараптуу 19 документке кол коюлду. Белгилесек, жыйындын жүрүшүндө президент Садыр Жапаров Түркиянын президенти Режеп Тайып Эрдоганга 1-чи даражадагы Манас орденин ыйгарды. Бул сыйлык Режеп Тайып Эрдоганга эки мамлекет ортосундагы стратегиялык кызматташтыкты өнүктүрүүгө, кыргыз-түрк элинин биримдигин, достугун чыңдоого кошкон олуттуу салымы үчүн ыйгарылды. Өлкө лидерлери баарлашкан негизги темалардын бири кыргыз-түрк кызматташтыгын жогорку деңгээлге чыгаруу болгон. Муну менен катар соода, экономикалык, маданий, гуманитардык, аскерий чөйрөлөрдөгү күн тартибинде турган баардык актуалдуу маселелер талкууланып, президенттер эки тарапты кызыктырган тармактарга инвестицияны саясий жактан колдоого жана коргоого даяр экенин билдиришкен. Учурдан пайдаланып, урматтуу президент Эрдоган мырзага Кыргыз Республикасынын Түркия Республикасына болгон тышкы карызыбызды кечүү боюнча кабыл алган чечим үчүн терең ыраазычылык билдире кетейин. 2024 жылдын июлдун соңуна карата финансы министрлигинин маалыматы боюнча Кыргызстандын Түркияга тышкы карызы 62,3 млн $ болгон. Президенттик администрация андан бери төлөнүп отуруп калган 58,18 млн $ өлчөмүндөгү карызды Түркия кечкенин тактады. Эки өлкө башчыбыздын бизге тапшырмасы түштү. Ошо эки тараптуу соода жүгүртүүнү 5 миллиардка чейин көбөйтү. Анын ичинде ошол эки бажы комитеттин да статистикасын дал келтирүүгө да бир топ тапшырмалар түшкөн. Ошол 19 келишимдин ичинде эки келишим саламаттык сактоо жагына түзүлдү. Биринчиси бүгүн мынакей Режеп Тайып атындагы кыргыз-түрк достук больницасынын ачылыш асеми болот. Ошол эле кезде ушул больницаны дагы биз 5 жылга узартылуу жөнүндө келишимге мен кол койдум. Экинчиден ал жерде дагы баардык каражаттары боюнча каралып 32 млн $ ушул Түркия Республикасы достук клиникасына каржылап кылып турат. Биздин азыр кол коюлган макулдашуубуз бул аудио визуалдык тарабынан иш алып баруу. Бул эмнени билдирет?
бул кино тарабынан, ошол эле телевидение тарабынан чыккан продукцияларды жана сериалдарды тартып жатабыз. Ошолорду биргеликтөө иштеп, тажрыйба алмашуу жана биргеликте фильмдерди чыгаруу болуп жатат. Алеми Венгриянын премьер-министри Виктор Орбандын Кыргызстандагы расмий иш сапары күндүн экинчи жарымынан кийин уланат. Ал үчүн учурда ынтымак ордодо даярдык кызуу башталды. Белгилесек, Виктор Орбан Кыргызстанга 5 ноябрда келген. Аны Манас эл аралык аэропортунан министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров тосуп алган. Алдын ала айтылган маалыматта Виктор Орбан Кыргызстан менен Венгрия алака катышы боюнча сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, анын жүрүшүндө кыргыз-венгер стратегиялык өнөктөштүгү боюнча маселе каралып, бир катар маанилүү документтерге кол коюлары күтүлүүдө. Өлкө башчысы Садыр Жапаров даражалуу конокту ынтымак ордонун имаратында тосуп алып, анда расмий жолугушуу алкагындагы салтанаттуу иш-чаралар өткөрүлдү. Жолугушуу алгач тар курам, андан кийин кеңири форматта уланып, баарлашууда президент Садыр Жапаров кыргыз-венгер достугунда жаңы баракчаны ачууга мезгил келгенине басым жасады. Өз кезегинде Венгриянын премьер-министри Виктор Орбан жылуу мейман достугу үчүн ыраазычылык билдирип, Кыргызстан менен Венгриянын ортосунда көптөгөн негизги багыттар боюнча жемиштүү кызматташтык бар экенин айтты. Акылай Маратова, Ирлан Кадырбеков, New TV.